саламатсыздарбы егерде ноутбук жок болсо телефондон документтерди кантип жазсак болот телефондон жөнөкөй документтерди жазуу үчүн телефонго wps офис деген приложенияны орнотуш керек приложениянын значогу ушундай болот приложенияны орноткондон кийин ал приложенияны ишке киргизебиз ишке киргизгенибизде төмөнкүдөй болуп чыгат бул жерден согласие деген баскычты басабыз басканыбызда бизден разрешение сурайт бул жерден разрешить деген баскычты басып коебуз андан кийин бир аз күтүп турабыз бизден төмөнкүдөй болуп чыгат бул жерден жаңы документ жазуу үчүн плюс белгини басабыз плюс белгини басканыбызда төмөнкүдөй болуп чыгат бул жерден документ дегенди тандайбыз документ дегенди тандаганыбызда бизден ушундай болуп чыгат Бұл жерде ә, бир канча шаблондорду сунушташы мүмкүн ушундай бирок шаблондорды шаблондорду колдонуу үчүн VPS офиске қатталу керек ә, Бұл шаблондор акылуу болушу мүмкін. ошондуктан біз ә, пустое дегенде тандайбыз пусто дегенді тандасак бізден жаңы ә, барақ ачылат төмөнкүдөй болып бұл жерде ә, телефондо бирок ноутбуктагыдай ә, настройкалары обширный болушу мүмкүн эмес телефонда телефондо ә, чектелүү болушу мүмкін функциялары ошондуктан ә, биринчи кезекте ә, барактын параметрлерин настройка кылып алышыбыз керек ал үчүн бул жерде инструменты деген баскыч бар ошол инструменты деген баскычты да бассак бизден төмөнкүдөй болуп чыгат эң өйдө жакта начало на страницы файл ставит, вид дегенден біз вид дегенді тандайбыз Бұл жерде барактын фонун тандап алсақ болот оң тарабында бір қанча фонды орды сұнышта фондорду күн. Егер де біз барактын фонуна телефонда сақталған сүрөттөрдү колдоно отырған болсақ, бұл жерден ушул басқышты басып телефондогу сүреттерді фон қатарында қолдың соқта болот азыр мен жерден ушул фонду колдоноюн фонду тандаганыбызда биздин барактын фону ушундай болуп калат мына андан кийин кайра инструменты дегенди басалы инструменты дегенди баскандан кийин төмөн жақа түшсөк параметры страницы деген бар ошол параметры страницы дегенди басып туруп биз барактын параметрлерин өзгөртүп алсак болот бул жерде биринчиде а төрт андан кийин ориентация книжная деп турат бул жерде сантиметр ал эми бул жакта барактын четинде калган өлчөм боштуктарды көрсөтүп турат бул жерден а төрт деген бассак бизге барактын бир канча форматтарын сунушташы мүмкүн биз көбүнчө а төрт форматындагы кагазды колдонгондуктан а төрт форматты тандайбыз бул жерден книжная деген бассак альбомная книжная деп чыгат альбомная дегенди тандасак мына биздин барак альбомный болуп калды азырынча мен книжная дегенди тандап коеюн бул жерден биз барактын четинен канча аралык таштап жазылыш керек болсо ушундай кылып жылдырып алсак болот өзгөртүп төмөн жагын дагы ушундай кылып өзгөртүп алсак болот андан кийин өйдө жакта окей деген баскычты басып коебуз окей деген баскычты бастык эми бул жерге тексттерди жазуу үчүн жасак бул жерден клавиатура чыгат тексттер жазу үчүн дагы кайра инструменты дегенге кирели бул жактан начальная страница дегенди тандайбыз бул жерден шрифттин өлчөмүн өзгөртсөк болот шрифттин өзүн өзгөртсөк болот бул жерден полужирный курсив асты сызылган текст түрүндө жазсак болот бул жактан тексттин түстөрүн тандасак болот бул жактан белгилөөнүн түстөрүн тандасак болот ал эми төмөн жакта ә, бул барактын сол тарабынан баштап жазат барактын орто ченинен баштап жазат барактын оң тарабынан баштап жазат ал эми бул баардык чектерини бирдей тартипте жазуу үчүн колдонулат ал эми төмөн жакта заголовка ә, бул жерде ә, маркерлөөнүн түрлөрү номерлөө жана маркерлөө ал төмен жаққа түссек, ә, барақты бір қанша колонкаларға колонкаларга бөлсөк болот мына два дегенді колонка 3 колонка ал бұл жерде ә, малые прописные деген бассақ бардығы кичине тамгалар менен жазылат ал эми все прописные дегенді бассак баардыгы чоң тамгалар менен жазылат ал эми бул жерде индекс жогорку индексти жазуу төмөнкү индексти жазуу мисалы тамганын төмөн жагына индекс коюп жазсак ушуну тандайбыз азыр бул жерден шрифттин өлчөмүн он эки деп тандайлы мына он эки деп тандадык андан кийин кайра назад дегенди бассак артка кайтат бул жерден мисалы жирный дегенди тандап коелу полужирный андан кийин түсүнү тандап коелу цвет текста дегенден кызыл барактын орто ченине жазсын мына бул жерге манжабызды басып койсок клавиатура пайда болот мисалы кутман кеш деп жаздык бир сап төмөн түшөлү андан кийин кайра инструменти бул жерден уравнивание ушуну тандайлы барактын сол тарабынан бардық чектерине бирдей аралык калтырып жазу. андан кийин бул жерден ә, маркерлөөдү тандасақ болот мына бул жерде үч чекитти бассак маркерлөөнүн түрлөрү чыгат мына тегерек бул жерден ушундай ә, маркерлерди тандап койсок болот ал эми цифры дегенде бул номерлөө мындай кылып номерлөөдү койсок болот мисалы бул жерден кайра полужирный дегенди алып коелу бұл жерден мисалы көк түстө жаза турган болсок көктү тандап койдук же кара түстө жаза турган болсок кара түстү тандап койсок дагы болот мына кара түстү тандадык андан кийин жерге ийгилик деп жазалы мына төмөн жака түшөлү маркер кое отырған болсақ инструменты бул жақтан маркерлөөнү тандайбыз мына маркерлөөнүн түрлөрүн тандап коелу мына тандадык эреже деп қойылы. эреже деп жаздык бул жерден биз цифрадан койсок болот мына түрлөрүн тандап бир деп койсок бир эки үч деп автоматтык түрдө номерле коет мына ушундай кылып каалагандай кылып өзгөртүп койсок болот кайра бир сапка төмөн түшөйүн андан кийин кайра инструменты дегенди басып эми бул жактан биз Ставит дегенди тандайлы вставить деген тандасак бұл жерде біріншіде рисунок биз текстке ар кандай қойсақ болады, болот надписьтерди жазсак болады, фигураларды сызсак болады, комментарий таблицаларды сызсак болады, төмен жака түссек пстой страница кошсок болот номер барака номер койсок болот калан титулдарды жазсак болот ссылкаларды койсок болот азыр бул жерден биз сүрөт коелу сүрөт коюу үчүн камеранын сүрөтүн баса турган болсок телефон менен моментально сүрөткө тартып койсок даы болот эгерде телефондун памиятында сакталган сүрөттөрдү коюш керек болсо анда ушул белгини басабыз басканыбызда телефондогу сүрөттөр чыгат бир аз күтүп турсак ә, жүктөлүп атат мына бул жерден гербди тандап коеюн гербди тандагандан кийин оң тарапта өйдө жакта ошол көзөнөкчөнү белгилейбиз андан кийин төмөн жакта окей деген баскычты басабыз басканыбызда мына сүрөт коюлду бул сүрөттү каалагандай кылып кичирейтип койсок болот чоңойтуп койсок болот ал эми чоңойтуп кичирейтүү үчүн ушул жердеги көзөнөкчөлөрдү манжабыз менен басып туруп жылдырсак чоңоюп кичирейет каалагандай кылып чоңойтуп кичирейтип койсок болот ал эми бул жердеги көзөнөкчө менен сүрөттү ар кандай абалда буруп койсок болот ушундай қылып ал эми төмөн обрезать дегенді басып біз сүретті каалагандай қылып кесіп алсақ болады. мына каалагандай қылып жылдырып кесіп алсақ болады. Бұл жерден повернуть дегенді басып туруп ә, сүрөттү ә, тегеретіп буруп алсақ дагы болот обтекание дегенді баса тұрған болсақ, Бұл жақтан инструменті сүретті ушундай кылып қойсақ болот Емі бұл жерге ә, ставит дегенді ол, тандап тұрып, надпис дегенді баса тұрған болсақ, ар надпистерді надпистерди жазсак болот мына надпись жазуу үчүн бул жерден ә, биринчи деп жазайын ушундай кылып надписьтер жазсак болот каалаган жерге жылдырып койсок болот кааласак чоңойтуп кичирейтип койсок болот ушундай кылып надписьтерди коюп алабыз ал эми бул жактан бир аз манжабыз менен басып турсак ушундай болуп чыгат эми кайра ставить фигуры дегенден үч чекти тассак фигуралардын түрлөрү чыгат бул жерден жылдызчанын тандайын мына каалагандай кылып жылдырып алсак болот бул жерден эгер корзинанын сүрөтүн баса турган болсок удалить дегенди кайра өчүрүп койсок болот дегенди бастық. отмена дегенди бассак қайра қалуына келет ушундай кылып ар кандай сүрөттөрдү сызып алсак болот бул жерден инструменті дегенге кирип туруп бул жакта границанын ә, түсүн өзгөртүп алсак болот мисалына кызыл андан кийин назадты басып туруп бул жактан тавшины границы деген бара границанын толщинасын өзгөртүп койсок болот мына жоон ичке кылып ушундай кылып ар кандай кылып өзгөртүп койсок болот қайра, инструменті дегенге кирели бул жақтан ставить эми ә, бул жерден таблица сыза турган болсок ә, таблица дегенди тандайбыз таблица дегенди бізден бизден таблицанынотменя кылайын бұл жерден ставить үш чекитти баса тұрған болсақ таблицаның түрлері шығады бұл жерде мына қалағандай кылып өзгөртүп қойсақ болот азыр мен ак түстөгү таблицаны тандайын ал эми бул жактагы сандар эмнени білдіреді мына төмөн жакта жана оң тарапта бұл жерде азыр беш деген сан таңдалып тұрады себебі көк түсті болуп турат бул беш деген сан мамычалардың санын білдіреді мына 1, 2, 3, 4, 5. Демек 5 мамычаға бөліңген. Ә, бұл жердегі сандарды жылдыру біне, біз мамычалардың санын көйті, азайты олсақ болады, месалы азыр жылдырсақ, ма, 5, 4, 3, 2. Міна, екелі мамыча олпалды. Әлеме 10 тараптағы сандар, бұл саптардың мәмері, бұл жердендағын азыр 4 сапқа бөлің тұрат, егерде мәмері, 5 десек 5 сапқа, 6 сапқа, 7 сапқа, 8 қаласақ, азайт олсақ да болады. Бұл жерден да мысалы 2 сап қылып қойсақ, мына 2 мамыча X-ті сап, 3 сап қылып қояйын мына. Андан кейін окей ә, OK деген басқышты басабыз. Окей OK деген басқышты басқанымызда біздің де осындай таблица сызылды ма? Бұл жақта бир эки үч деген бул саптардын номери ал эми өйдө жактагы а э б с деген булар ә, саптардын ә, мамынчалардың аталышы бул жерден биз саптарды кошуп алсак да болот эгерде дагы саптар керек болу болсо плюс белгини басабыз плюс белгини бассак мына төртүнчү сап бешинчи сап деп ушинтип саптарды кошсок болот ал эми бул жактан биз ә, мамычаларды кошсок болот плюс белгини бассак мисалы плюс белгини бастык мына ab с деп мын дағы дагы бир мамыча қошылды. Егер эгерде ә, мамычаларды кичирейтип алсак та болот ал үчүн ушул жердеги сызыкты манжабыз менен бассак ұшындай ә, үзүк үзүк көк сызык пайда болот жылдырып кичирейтип койсок болот мына бул мамычаны дагы кичирейтип койсок болот каалагандай кылып саптарды дагы сап. ошентип кааласак чоңойтуп кичирейтип койсок болот ал эми таблицадагы ячейкага жазуу үчүн ошо ячейканы белгилеп коебуз бул жерге мисалы ә, биринчи мындай дейлик катар номер катар номер экинчи мисалы мазмуну ушундай кылып жазып қойсақ болот бұл жерде биз ә, саптарды мамычаларды арқандай кандай түстөр қойсақ та койсок да болот мисалы биринчи сапты биринчи сапты белгіледік, белгилегенден кейін, бул жерде заливка деген бар бул жерде заливка деген бар Ошо заливка дегенди бассак түстөр шығады. бул жерде сарыны басып коелу мына сап сары болду андан кийин мамычаларды белги өзгөрті турган болсок мына мамычаны белгиледик кайра заливка бул жерден көк ә... түстү тандап коеюн ушундай кылып түстөрүн өзгөртүп койсок да болот эми бул жерде дагы белги турат сүрөттөрдү кошсок болот ошол белги менен бул жактан инструмент дегенге кайра кирели бул жерден свойство таблицы деп турат свойство таблицага кирип туруп кайрадан өзгөртсөк болот мына паласы тропластолбец строкалардын түстөрүн столбецтерди дагы каалагандай кылып өзгөртүп койсок болот мына ар кандай кылып өзгөртүп койсок болот ма түстөр алынып калды азыр эми бул жерден кайра инструмент дегенге кирели төмөн жака ставит төмен жаққа түстік номер страницы деген бар Бұл жерден биз ә, бараққа номер қойып алсақ болады бул жерде биринчиде калантитулдар экинчиде раввание ә, номерді барактын оң тарабына коет азыр вправо деп тұрады ал эми формат числ бир эки деп біздің номерлер ұшындай тәртіпте қойылады. начало номер бир деп турат демек бирден баштап номер коюлат бул жерден вправо дегенди басып по центру дегенди тандасак биздин барактын номерлери барактын орто ченинен баштап коюлат формат чисел ушул бойдон турганы макул себеби баракты номерлөө ушундай тартипте жүргүзүлөт ал эми бул жерде эки деп кое турган болсок баракка номерлөө экиден башталып калат ошондуктан бир деп коебуз окей okay дегенди басабыз бул жерде Ө, верхний к верхнему қыла, титулы деп тұрады ушул жерде текстти бараққа калан титул қойсақ болот қаласақ алып салсақ болот текст басып мына біздің бараққа бир деген номер қойылды, ұшы жерде кейінгі бараққа өткөнүбүздө автоматтық түрді бараққа номерлер қойылып кетеді Қайра инструменты дегенге кірелі эми бұл жерден ә, просмотр дегенди басып біз просмотр қылсақ болады перо деген баса тұрған болсақ, бұл жерден пероның түрлері шығады мына бұл пероның түрлері ал эми бұл түстөр бул болсо ошол перонун толщинасы бұл жерден мен ортодогу перону тандайын андан кийин ә, сары түстү тандадык кызыл түстү тандап коеу мына кызылды ә, бул жерден ә, пальцем дегенди жандырып коебуз пальцем дегенди жандырып койсок биз манжабыз менен сүрөт тартсак болот мына мисалы ушундай кылып манжабыз менен сүрөттөрдү тартсак болот документтердин баарын жазып болгондон кийин ә, сактоо үчүн кайра инструмент дегенге киребиз азырынча бул жерден эгерде готово дегенди баса турган болсок эмне болот готово дегенди баса тұрған болсақ, біздің документіз режим просмотр болуп калат бұл жерден ешқандай өзгерте өзгөртө мысалы мисалы мына манжабыз менен бассақ дагы өзгермейді қайра өзгерту үшін правка дегенді бассак ә, режим редактированияга өтеді правка дегенді бастық мына қайра бізде курсор пайда мысалы мына қалағандай кылып өзгертсек болот мына мысалы өшіріп қайра оңдоп ушундай кылсак болот документердин документті жазып болғаннан кейін сақтау үшін қайра инструменті дегенге кіреміз Инструменті дегенди басып ол бул жерден файл дегенди таңдайсыз андан кейін сахранит как дегенді басамыз Сахранит как дегенди басканыбызда бизде қайсы ә, памятьқа сактоону сунуштайт телефондун памятунабы сид картагабы же мои документы деген папканын ичине биз телефондун памятына сактоо үчүн телефон дегенди тандайбыз кайсы папканын ичине сактай турган болсок ушул папкаларды тандайбыз документы деген папканын ичине сактайлы ошондуктан документс деген папканы тандайбыз бул жакта файлдын аталышы файлдын аталышын өзгөртсөк даг болот ал үчүн өчүрүп туруп документ бир деп койсок болот ал эми оң тарабында док икс деген бул ошол файлдын расширениясы бассак бизден ушундай болуп чыгат деген бул токсон жетиден эки миң үчкө чейинки офис ал эми док икс дегенибиз бул эки миң ондон эки миң он офистер ал эми бул тексттик форматта сактайт pdf форматта сактайт бизде азыр ошол DOCX икс боюнча эле турганы макул андан кийин ә, бул жерден сохранить деген баскычты басабыз Сахранит деген баскычты басканыбызда биздин документ сакталды Ә, бұл документтен чыгалы документти қайдан табабыз документти көрүү үчүн телефондан май файлы деген папкаға киребиз мына файлы ә, айрым телефондордо проводник болушу мүмкін. Май файлы деген папканы ачканыбызда память устройство карта памяты деп чыгат биз бул жерде ә, память сақтағанбыз. сактаганбыз ошондуктан память устройствону ачабыз память стройствону ачканыбызда телефондун памятындагы папкалар чыгат бул жерден биз документс деген папканы ачабыз документс деген папканы ачсак бул жакта мына биздин жазган документибиз документти ачуу үчүн документти басабыз бул жерден кайсы приложениянын жардамында ачууну сунуштап атат биз бул жерден VPS офис дегенди тандап коебуз вps офис дегенди тандаганыбызда біздің ошол ә, сактаган документибиз ачылат азыр жүктөлүп атат бир аз күтүп турабыз мына ушундай кылып ә, телефондон документтерди жазып сактап алсак болот